Мен тура албайм. Анан макул деп издеп бардым. О, бир жанагыдай Хрущев деген илгери бирөө болгон, Хрущев деген орус. Ошол үй салган үйдө жашайт экен, эки комнат, бир комнат. Үй сасып кеткен, ремонт болгон эмес, тура албайт экен. Бир маалда карасам, бир келишкен бир жигит келди. Бою 1,80. Эми киного тартсаң, жанагы Голливуддун артисттери анын жанында эшик кылыч болуп калат. Келишкен. Көрсө, жанагы мастер спорт болгон экен, ошого окуткан экен. Үч диплому бар экен, үч тил: кыргызча, орусча, судай билет. 4 жылдан бери иши жок, апасынын пенсиясында отурат үйдө. 4 жылдан бери иши жок. Мен ишке албады, мага мындай иш керек, мындай иш керек, катыны кеткен, баласы кеткен, ошо отурат ошол жерде. Жанагы баланын кийген кийимдери төрт эскирип бүткөн башка. Анан мен сурадым, эмне бул мындай бир болуп калган десем, ушул баламы дейт, университетте окуттум, башкада окуттум, башкада окуттум, бир нерсеге муктаж кылбадым. Балам окуп жүрүп грузчик болуп иштебеди. Балам бир тамак, муздак тамак ичпеди, эскирген тамак ичпеди. Жалгыз балам, эрим өлүп калган, ушу мени багат деп, ушинте берип, ушинте берип, юбкама калкалап отуруп, бою 180, үч дипломум бар, үч тил билген, бир келесоону жоңойтуп коюпмун деди. Каяктан келди? Анткени кыйынчылык көргөн жок. Ошон үчүн балдардын баардыгына, урматтуу бир тууганым, кечке оңой кыла бербеш керек. Жанагы жатакана деген бар, общежитие деген бар, школа интернат деген бар, армия деген бар. Ошолордун баардыгы биздин балдарга тарбияны берип келген, урматтуу бир тууганым. Армиядан алып качабыз, андан алып качабыз, мындан алып качабыз, балдарга шарттар түзүп беребиз. Окуп жүргөндө биз барып Файз Алинин терисин ташып, жана Кытайга тапшыра турган, ошентип эле курсак төгүп атат болчук биз. Саясатта жүргөндөр билесиңерби кимдер? Бир эле Феликс Кулов менен эле Чынара Жакупова деген бар. Чынара Жакупова экен, ким эле? Унутуп калдым. Чолпон Жакупова. Экөө эле городская болду. Калганынын баары айылдан келгендер. Кыйынчылык. Кыйынчылык көргөндөр. Бүт баардыгы. Саясатта жүрүп бизнес алып кетип аткандардын жарымынан көбү интернетте чоңойгондор, каша жеп чоңойгондор. Эмнеге? Кыйынчылык көргөндөр. Бул ошон үчүн балдарыбызга кыйынчылык көрсөтүп.